Азыр аялдар боюнча сөз болуп атат, урматтуу бир туугандар өлтүрүп койду деп. Эгерде бир адамды өлтүрсө, кантип өлтүргөн болсо ошондой өлтүрүлүшү кажет шарият боюнча. Эгерде уруп өлтүрсө, ислам соты өкүм чыгармак, ошону уруп өлтүрүлөт, атайын солдаттар чыдамак, солдаттар уруп жүрүп өлтүрмөк дегене. Ушундай. Колго кол, бутка бут, көзгө көз, жанга жан. Тишке тиш. Өлтүрдүбү? Кантип өлтүрсө, ошентип өлтүрүлүш кажет. Уруп өлтүрдүбү? Ошо эркек тап келип туруп, беттерин жаап, маска менен мамлекет буйрук берет, ана ошону өлтүрө тургандар бар. Жөнөсү өлтүрбөйт, анда жыргал болуп калат. Тепкилеп жүрүп өлтүрөт, урса уруп жүрүп өлтүрүш керек болот. Ошо элге тартылып көрсөтүлүш керек, элдер ошону көрүш керек болот, урматтуу бир туугандар. Жаза катарында. Анын жашаган укугу жок деген сөз, урматтуу бир тууганым. Аны Кудайым берет. Жанды берген Кудайым ошонун жанын алынышын ошондой кылып өкүм берип, калгандары сактап калат. Бул бирөөнү өлтүргөн, эртең башка бирөөнү өлтүрүп коюш дагы мүмкүн да. Бир өлүмдө 1000 жан сакталат дейт. Бир адамды өлтүргөн, аламдын баарын өлтүргөнгө барабар. Азыр эки аялды эки кандаш тепкилеп өлтүрдү, биздин баарыбыз өлдүк ошону менен тебеленип. Анткени адам өлдү. Адам деген ат өлдү. Тебеленди, урматтуу бир туугандар. Ошолор жашаган укугу жок. Чара көрүш керек ушундай нерселерге. Уруп аткан, таяк жеп аткан, башка кылып аткан бет байкуш аялдарыбыз. Андай болбойт да. Андай болбойт, урматтуу бир туугандар. Буга чара көрүлүш керек.